Бүгүнкү акция биз Сирияда болуп жаткан жарандык согуштун, граждандык согуштун токтошун, бейкүнөө жарандардын, бейкүнөө адамдардын канынын төгүлүшүнө каршыбыз деген Ак толкун деген бир чакырык менен атайын акция өткөрүп атабыз. Бул акциянын максаты ошо оппозиция менен бийликтин болобу кандайдыр бир саясий маселе болбосун, ал тынчтык жолу менен чечилиш керек деген биз ойдобузда. Анткени бейкүнөө адамдардын каны төгүлүп жатканы бул эч нерсеге баягы бааланбай жатат да. 2 жыл болду революция башталганына, ошондон бери уланып жатат. Бул бизди абдан өкүндүрөт. Бүгүнкү күндө маалыматтар боюнча 70 миңден адам ашык адам өлдү, 10 миңдей адам жок, дайны жок болуп атат, ошондой эле камакка алынып атат бейкүнөө адамдар. Биз ушул бейкүнөө кан төгүлүшүнө каршыбыз, биз адам укуктары үчүн деген бир чакырык менен чыгып атабыз да.